Азыраак эмебиз бар эле, эне сүтү, ошону берип койсок. Ой, баракелде. Эне сүтү. Ардактуу имамдар, кудагыйдын жүзүнө жылмай кирип калбадыбы кадимки? Ой, баракелде. Ардактуу имамдар, аркасынан уда, мынакей, кудалуу болсоң, үйүң жаңырат, анан бир сыйра кийимиң жаңырат деп атпайбы. Эрте эле кыштын камын ойлоп, мынакей, сиздерге өзгөчө белек тартуулап аткан куда кудагыйдын атынан жагымдуу белектер. Көрө албагандар кол чаппайт, эми калганыбыз куттуктайлы. Ой, баракелде, белек куттуу болсун. Жеңелер, чуркап келип чечиндирип койбосоңор, ысып кетти окшойт. Ал эми кийинки кезек, ардактуу имамдар, Асылбек куда. Асылбек куда, ооба, мына силерди корко турган кудаңар ушул экен. Эжем рас эле күйөөгө кетип атат деп сүйүнүп аткан көзүрмөндөр болуш керек. Ардактуу имамдар, бактылуу болсун, таалайлуу болсун, келечегиң болсун. Ушул куданы да кийин чогуу үйлөндүрөбүз. Ардактуу имамдар, кийинки кезекте Айбек кудабыз, Алтынбек куда. Ооба, кудайым кут кылсын. Ардактуу имамдар, баракелде, келечектери кең болсун. Кудайым буюрса, энебизди төрүнө көкөлөтүп бага турган ушул эки мырзабыз экен. Ардактуу имамдар, кудайым кут кылсын. Ал эми кийинки кезек Ильястын бажасы, Ильястын бажасы, күйөө бала. Аты ким эле? Анын да аты Ильязбы? А, эки Ильяс бажа болушту бүгүн. Кудайым. Ильяс күйөө бала, өзү келатат, өзү келатат, мына, баракелде, баракелде, кол чаап коелу. Ардактуу имамдар, бүгүн эттин баардыгын тең бышырып тартып турчу ушул күйөө бала. Ардактуу имамдар, оңдоп кийип алалы, кеминдин остановкасындай болуп калды. Белек куттуу болсун, бир тууганчылыктар арта берсин. Ардактуу имамдар, өзгөчө белектер бир тууганга. Ул кыздын урматын, кыз күйөөнүн кызматын көрсүн Рыскүл кудагайыңыздар. Ардактуу имамдар, кудайым буюрса, ушул жакшылыктарда баардык бир туугандар боорубуз бүтүн, төрт көзүбүз түгөл болсун. Кудайым буюрса, алгачкы жакшылыктын башталышы. Ардактуу туугандар, белектер куттуу болсун. Бул эми кыргыздын канына сиңип калган када салт. 20 жылда, 30 жылда ата эне уул кыздардын тоюнан бир туугандар белек алып койсо, эч нерсе болбойт экен. Ардактуу имамдар, белектер куттуу болсун. Ал эми ортону карасак, ардактуу имамдар, өзгөчө себеттер келген. Булар менен кудагый өзү алдыга чыгып, ар бир себет менен өзү тааныштырып койсунчу. Келиңиз. Кутмандуу күнүңүздөр менен! Кандайсыздар, кудагыйлар, кудалар? Кулдугум бар, кулдугум бар, кудагым бар. Бул себетте мында нан бар эле, мында фруктуу таттуулар, мында эт бар эле. Бунун баардыгы сиздер үчүн. Баракелде. Мен таржыма кылып барып деп атпаймынбы. Ардактуу имамдар, кудагыйыңыздарды карасаңыздар, өзгөчө мээнетсиз жумшаган борсоктун түрү салынган нандын түрү бар. Ардактуу имамдар, өзгөчө кол өнөрчүлүк. Бул дагы кудагыйга алакан чапсаңыздар болот. Таттуу куда сөөктөрдөн бололу деп таттуу, могул жерде ширелер бар экен, белектер бар экен. Ар бириңиздерге узун өмүр тилеп, ардактуу имамдар, жер жемиштер келген, цитрусовый фруктулар келген. Жана ошондой эле могул жерде өзгөчө себет, ардактуу имамдар, балдай батташкан кудалардан бололу деп балдын түрү бар экен. Ардактуу имамдар, могул тарапта, могул себетте. Ал эми байкасак, бүгүн ачы жок, таттуу куда сөөктөрдөн бололу, жалаң таттуудай батташалы деген ниетте таттуулардан өзгөчө себеттер жасалыптыр. Анан кудагый, той бүткөндөн кийин кайра ушундай кылып анан берет экенсиңер. Эми, ардактуу имамдар, өмүрлүк жубайлардын тоюна арналып союла турчу шамалды жок сандагай жигиттер, алып келе калыңыздар. Малды алып келе калсаңыздар, анан бата тилеп алып, анан калган тоюбузду шарты менен улайлы. Жалпы, бир туугандар, эми кудагыйлар, бери көздөй аттаныңыздар. Жалпы кыбыланы көздөй карап, өмүрлүк жубайларды алдыга алып, бакыт сурап, Аллах Таалага.